Дүйнө бизди алдап койбосун. Дүйнөдөгү баардык нерседечи алдап кое турган, алаксытып кое турган, унуттуруп кое турган сыпатты Алла Таалам коюп койгон дүйнөгө. Дүйнө алдап коет, Куранда айткан Алла Субханала. Алдап коет сени. Алаксытып коет сени. И унуттуруп да коет. Акыйкатты, чындыкты, түбөлүктү, жаратуучуну унуттуруп коет, алаксытып коет ошодон. Айтып атпайбы: «Эй, ыймандуулар, силерди мына соода сатыгыңар, ушулар Алланын зикиринен алаксытып койбосун, унуттуруп койбосун. Соода саттыкты кылгыла, намаздан, зекеттен, кыямат күндөн унуттуруп койбосун, алаксытып койбосун», — деп. Шариятыбыз тыйган эмес, туугандар, акча тапкыла деген. Жол жобосу менен тапкыла деген, адалдан тапкыла. Адалдан тапканда, альхамдулилля, бул чоң, бул ибадатка кирет, парызга кирет. Ким өзүнүн акчасын коргойм деп жанын бере турган болсо, шейиттин даражасы берилет. Өзүнүн дүйнөсүн. «Ман кутила дуна малихи фа хува шахид». Хадис мубарак. Маанисинде ушундай: ким өзүнүн малын коргойм деп, мал дүйнөсүн коргойм деп, эгерде каракчылар кол салып өлтүрүп кое турган болсо, шейиттин даражасы. Бул мал мүлк шариятыбызда, альхамдулилля, тебелеп кой, ыргытып бер, өрттөп бер, жок кылып бер деп айткан жери жок. Просто ошону таап атканда Алланы унутпа деп атат да. Ошо акча таап атканда намазыңды унутпа, эй, намазыңды унутпа. Сен ошол акча санай берип, намаз каза болуп кетпесин. Жок, мынаны шарият мынаны айтып атат эле. Ушуну берген Аллага шүгүр деп намазыңды унутпа. Ушуга береке бере турган дагы Алла. Берекесин алып.